Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана чоң аталар, чоң апалар, менин сүйүктүү окуучуларым! Баарыңыздарды бүгүнкү 1-октябрь Карылар күнү менен куттуктайм. Ата жөлөп турган тирек, эне акыл насаат булагы демекчи, бизди бул дүйнөгө алып келип, тарбиясын берген биздин ата энелерибиз. Ар бир адам улгаят, ошондуктан карыларга урмат сый жасоо ар бир адамдын милдети болсо керек. Карылар көптү көргөн көсөм адамдар десек, жаңылышпайбыз. Кыргызда сөз бар го: ата энеси бар адам эң бактылуу адам. Ата энеңди көзү барда сыйлай бил деп айтышат. Ата эне жаш болсо да, баары бир улгаят. Ал гана эмес, биз да улгайып картаябыз. Ошондуктан ата энени сөз менен эмес, иш аракет ак эмгегибиз менен сыйлай билели. Карынын батасын алган адам эч качан кор болбойт эмеспи. Карынын батасын алалы. Кары адамдарга ким сый көрсөтсө, ал сөзсүз кийин кайтат. Карыны сыйласаң, абийир табасың деп бекеринен айтылбаса керек. Кыргызда ушул сыяктуу накыл сөздөр, макалдар абдан көп. Кары кебин капка сал деген макалды карасак, бул жакта кары адамдын акылы терең, көптү көргөн көсөм катары түшүндүрүлөт. Кадырын билем эненин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттүн актап акташ кыйын го, ушул сизге белегим. О, абакем, ай чырагым, карегим, аппак сүттөй таза сенин мээримиң. Төрүбүздүн көркү болуп жүрө бер, эч оорубай жүрсөң болду тилегим. Апам, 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 жан апам, күттүм сени, жан атам. Майрам күнүң экен го, календарды карасам. Апам, апам, жан апам, алтын апам, май апам, конфеттердин көйнөгүн көп көп жыйнап жүргөнмүн. Андан кооз гүл жасап, үйдүн ичин түрлөдүм. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам, көрүп гүлдүн түрдүүсүн, көзүм жайнап сүйүүсүн. Көпөлөгүм мен болсом, а сен жуттуу гүлүмсүң. Чырагымсың, апа, дайыма сен менен мактанамын. Апа, мен сени Меккеге алып барамын. Апа, бейиш го сен барда төрт тарабың, булагымсың, ата. Улуу жашты барктайлы, агарган чачты сыйлайлы. Кылым өтөт тез эле, биз да жетебиз бат эле. Жашаган доорун сыйлай бил, алар баштан өткөргөн жакшынын да жамандын, алар тарткан чын даамын. Сабыр менен чыдамдык, акыл менен айкөлдүк, эмгек менен ишеним, алар билет чоң баркын. Карыларды кадырла көзү барда дагы да. Бата берсе карылар, байлык, бийлик аларга кереги жок нак эле. Жылуу сөзүң аянбай, бар болгону ошол эле.